Кашанда Улуу даланың улуттук адет куруп заңдары болгон. Онда халкымыздын өмүрлүк маселелери, коомдук, әлеуметтик акыбалы жан-жакты камтылган. Олар убакыт агымына карай өзгөртүлүп, жетилдирилип отурган. Бизге жеткендери Касым хандын каска жолу менен Есим хандын эски жолу. Ал 17 гасырда Тәуке хан жаңа заң жүйөсүн жасайды. Тәуке ханның жети жаргысы коомдук катнаштарды реттеуде Казан төңкөрүсүнө дейин пайдаланылды. Алаш кайраткерлеринин биринчи ата заңы Казак элинин уставы. Оны Алейхан Бөкейхандын тапсыруу менен заңгер Барлыбек Сыртанов жазган. Ал экинчиси партиянын багдарламалык кужаты. Олар конституциялык сыйпаттагы эди. Еліміздің қазіргі конституциясы 1995 жылы тамыздың 30-ында бүкіл халықтық референдумда қабылданды. Ата заңымыз мемлекетіміз бен халқымыздың дамуының, экономикамыздың өркендеуінің кепілі.